Ассаламу алейкум, мекендештер, арбаңыздар. Аллахым буюрса, куран жарышыбыз, иншаллах, орозодон кийин өтөт. Бүгүн көрдүңүздөр, Баха менен Дамир муфтияттан разрешение алып чыкты. Иншаллах, бул дүйнөлүк деңгээлде өтөт. Иншаллах, президенттер дагы катышат буюрса. Бул жака биз дагы өзүбүз жалгыз эмеспиз. Жакшы дос ырыскысын тең бөлөт демекчи, ырыскыбызды биз тең бөлүштүк эле. Бул жакта азыр Фаиза чайканасында отурабыз. Биздин досторубуз көп болду, ошол досторубуздун аттарын атап койсок. Биздин досторубуз Фархат, Шеримкул, Тилек, Коломенский халва чайканасы, Ибрахим, Шахбоз, Нават чайканасы, Фаиза чайканасынан Мирбек, Азамат, Фуд Сити, Умар, Коломенский магазин, Махабат, Узген чайканасы, Дастанбек, самсакана, Зарина. Ассалам алейкум, бир туугандар, тынчтар, амансыздарбы? Куран жарышка демөөрчүлөрдүн аттарын атап кетсек: Бахадыр, Минская, Ташкент Сити, Эрнис, Владивосток, Чыңгыз, Бектур, Горбушка, Азамат Советник агабыз, Кубаныч, Гранат чайканасы жана Ылдам Экспресс компаниясы, Данияр, клиника, Бексултан, Технохолл магазин, Абдырахман, Ташкент Сити чайканасы, Бакыт, Баракат 95 чайканасы, Абдусамат, Краснодар, Абдырахман, Баес. Биздин баес жигиттерибиз дагы ушундай сооп ишке кошумчасын берип кетти. Саламу алейкум. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Кандайсыздар, мекендештер? Кабарыңыздар болсо керек, Чубак ажы раматлык устазыбыздын урматына ыйык Рамазан айынын бүтөрүнө мамлекеттик деңгээлде куран жарышы өтүп жаткан. Мына ошого салым кошкон агаларыбыздын атын атап өтөлү: Кайрат, Нурсултан, Капитал таксопарк, Жети область ынтымагы, магазин Кыргызстан Южная, Яблоко чайханасы, Мээримбек, Абай ака, Шеримкул, Абдылазиз, Кузьминки магазин, Мунар, Ала Тоо чайханасы, Майрам эже, Замзам чайханасы, Волгоградский проспект, Адилет, Кыял. Мына ушул ишке жалпы салым кошкондор, сиздерден Аллах ыраазы болсун. Эң негизгиси, кылган ихсаныңыздарды Аллахым өзү кабыл кылып, эселеп кайтарып берген болсун. Мына ушу бөтөн элде, бөтөн жерде жүрөсүздөр, элдин дагы жакшылыгына себеп болуп, жалпы үй бүлөңүздөр менен бар болуңуздар. Сиздерге чоң ыраазычылык. Демөөрчү агаларыбызга дагы ыраазычылык айтып кетебиз. Кирип келген Рамазан айыңыздар менен! Дагы деле ушундай куран жарышка кошумча кошом деген ага инилер болсоңуздар, бизге кайрылыңыздар. Саламу алейкум рахматуллахи баракату.